Бул дүйнөгө жаралганы кексти биринчи жолу жасап көрүшүм мени жыйынтыгы өкүндүргөн жок. Дүкөндөгү кекстерден ашса ашат, бирок кем калышкан жок. Үйүңүздө ар кандай майрамдар болуп калса, конок келип калса, же болбосо жөн гана үйүңүздө жөжөлөрдү сүйүнтүп жасап берип койсоңуз да аябай батасын берет. Дасторкондун көркүнө көрк кошот десем жаңылышпайм. Описанияга жазып кетемин, ошол жактан да көрүп алып жаза бересиздер. Кекспи, пирогпу айырмасы жок. Кайсынысын жасасаңыз дагы сиздин оюңуздагыдай болуп окшошпой көтөрүлбөй жатса, азыктарыңыз муздак болуп калышы мүмкүн да, жумуртка же сүт, ошон үчүн баардыгы үй температурасында болуш керек. Жана ошондой эле экинчи сыры болсо массадан болот. Масса деген өтө суюк болуп калат же болбосо өтө коюу болуп калат. Негизи өтө суюк болуп калганда дагы жакшы көтөрүлбөй калат. Ал эми үчүнчү сыры болсо духовкада болот. Духовка ар кимдики ар кандай иштейт. Мен мисалы үчүн пирогторду болсо 200 градуста бышырам да, көбүнчө 180 градуста бышыргандарын көрүп каламан да. Формаларга массаны куйганда өтө толтурбай куябыз, жарымынан өйдө кылып. Духовканы иштетип кое беребиз, 200 градуста 30-35 мүнөт аралыгында бышып чыкты. Негизи бул массадан толтура кекс чыгат, а мен болсо башка нерсеге дагы колдондум. Рецепт жакса сизге мени колдоп кеткенди унутпаңыз.